USAID эл аралык уюмунун колдоосу менен ишке ашырылып жаткан Биз бирге окуйбуз долбоору Жетөгүз районунун мектептеринде ийгиликтүү улантылууда. Жетөгүз айылындагы Дана Кеманов атындагы орто мектебинде аталган долбоорго башталгыч класстардан 45 окуучу тартылса, 15 мугалим иш алып барууда. Окуу лагеринин уюштурулушу менен окуучулар топ-топко бөлүнүп, алардын бир тайбасы көркөм окууга басым жасаса, дагы бир тобу укканын кагазга түшүрүп сүрөт тартуу менен алектенишет. Бул долбоор боюнча биздин 4 мугалим окуп келди. 2 мугалим ментор. Негизинен ушул башталгыч класстарында 345 окуучу, 13 класс комплект бүт бардык ошол долбоор менен иштөөбүз. Каникул болгондугуна карабастан ушу лагерь, окуу лагери деп график түзүп алып, күндө мугалимдер келип, ошо бирге окуйбуз долбоорунун алкагында иштөөбүз. Мугалимдердин жана тендердин долбоорго көз карасы эң жакшы бул окуу жана түшүнүү. Окуучулардын жана сиздер көргөндөй 3 группага бөлүнүп, бир группасы сүрөтүн тартып, бир группасы окуп, дагы бир группасы ошо сценкасын көрсөтүшүп, эң бул жакшы долбоор экенин деп элестетсек болот экен да. Мектеп директору Айнагүл Кадыркулованын айтымында окуу лагеринин алкагында окуучулар ата-энелери менен бирге окуп, жомоктогу каармандардын образын жаратып оюн көрсөтүшөт. Кышкы эс алуу учурунда окуучулар менен ата-энелери биргеликтүү окууга убакыт бөлүп жатат дейт. Мектептин 2-нчи классынын окуучусу Даниэль Качкынов да бул долбоорго катышып, жомок окуп, кыргыз бийин бийлеп жатканына ыраазы. Долбоор менен бизде 15 мугалим эмгектенишет. 15 мугалимдин 7 классы орус класс, 8 кыргыз класс. Ошол долбоордун ичинде дагы бир окуу лагери деген бар да. Ошол окуу лагерде бир бутагы деп айтсак болот. Ошол окуу лагерине бүгүнкү сиздерге көргөзүп жаткан биздин орус класстары да. Мунара Таштанова, Ишенбаева Эже Алпара. Бул каникул учурунда балдарды чакырып келип, ошол балдардын өзүнүн ата-эненин дагы суроосу менен иштерди алып барып атабыз. Стенка коюп атышат, окуу өздөрү китеп, каникулда окуган китептеринен да айтып берип, ошо бизге аябай жакты. Мына мугалимдердин баардыгы ар кайсы окуткан класстар менен мына портфолиолорду алып барышат. Ал эми аталган долбоор райондун Сейитбек Мендибаев атындагы орто мектебинде да 5 багытта өткөрүлүп, ага 24 окуучу катышты. Аталган мектептин директору Разипа Акунова белгилегендей, окуучулар улуттук кийимдер менен келишип, кыргыз бийлерин бийлешип, сүрөт тартып, ата-энелери жомого окуп беришти. Биз лагерден деген ордаганды үйрөнөбүз, китеп жасаганды үйрөнөбүз, сүрөт тарткандарды үйрөнөбүз. Бизге жейбиз деген тапшырмаларды берет, оюн ойнойбуз. Ошол тапшырмаларды жакшы аткарып ырдайбыз, сүрөт тартабыз. Бирге окуйбуз долбоор боюнча лагерге келип, лагерден көп немелерди үйрөтөт. Бийлегенди, ырдаганды, үйгө тапшырмаларды бергенде биз аларды жакшы аткарабыз. Бизге аябай жагып турат. Мугалимдер менен ушу ата-энелер бирдикте ушу балдар менен чогуу дайыма келип кетип ушу эмелерин үйрөтүп атабыз. Мугалимдерди окутуп атат. Биз да үйдөн кызыктуу китептерди алып берип, жомокторду окутуп, сүрөттөрдү тарттырып атабыз. Бул ушул долбоор аябай жагып атат. Балдарга дагы жагат. Үйдө дагы, мектепте дагы аябай ушу кышкы каникул убагында жакшы жорол качып алып, ушул долбоорго жакшы балдар эме болот. Сейитбек Мендибаев атындагы орто мектепте учурда долбоордун алкагында 6 мугалим эмгектенип, кышкы эс алуу маалында окуу лагери жогорку деңгээлде өтүп жаткан учуру. Мугалимдер окуучулардын ар тараптан өнүгүүсү үчүн атайын көнүгүүлөрдү да аткарып келишүүдө. Бирге окуйбуз долбоор боюнча башталгыч класстардын 6 мугалим эмгектенет. Ментор Асанбек Болгоевдун мушунда. Бул долбоордо башталгыч класстардын 1-4 класстардын окуучуларынын окуу көнүгүүлөрүн жакшыртуу боюнча иш алып барып жатышат. Өз учурунда ачык сабактарды жана семинарларды өтүп турушат. Учурда окуу лагери USAID бирге окуйбуз долбоору боюнча окуу лагери иштеп жатат. Анда 24 окуучу 1-4 класстарынан эмгектенип жатышат. Бул жерде аны жетектеген мугалимдер Алиева Назира Искелдиевна жана Мамиталиева Назгүл Жакшыкулова. Азыркы тапта аталган мектептин жаамааты интернет түйүн аркылуу окуу тарбия иштерин кеңейтүү багытында да иш алып барып, мега билим долбоорунан гранттык негизде алынган заманбап компьютерлер менен иш улантып жаткан маалы. Бирге окуйбуз долбоорун алдыда кеңейтип, ага карата алгылыктуу иш аракеттерди көрүү ар бир мугалимдин милдети дейт мектеп директору. Окуп атканда дагы балдар окуп, ошону түшүнө билип, ошону айта билип, балдарга аябай
жакшы экен, жакшы ыкмалар пайдаланылат. Анан эң негизгиси бул жана ата-эне менен иштөөдө. Ата-энени мектепке тартуу, ата-энени мектеп менен байланыштыруу абдан жакшы, ыңгайлуу экен. Бирге окуйбуз долбоору мына ушунусу менен бизге абдан жагып, мына биринен экисинен 24-үнө чейин лагерь уюштурулган. Ошондо башталыш класстын 6 эже эмгектенип, биз менен чогуу ошо каникул учурунда дене күндөрү да эсепке алынбай, дене күндө келип окуп атабыз. Долбоорго тартылган 24 окуучу окуу менен гана чектелбестен ырдап, бийлеп, маанас айтып, ата-энелерине жагымдуу маанай тартуу кылышты. Жанара Сагындыкова, Камчыбек Кадиев, 7 районунан.